сизден сурайм деп көптөн бери ойлонуп жүрөм. Баягы 12-апрелдеги окуя боюнча, ускорение боюнча. Ошондон бери кандай өзгөрүүлөр болуп атат? Ошондо планетарный сдвиг, планетарный сдвиг. Просто өттүк деген өткөл да, прыжок деген сөз да. Ошондо биз деген өткөл убакта 12-жылдан бери жашап атпайбызбы? Ошондо могу 12-апрелдеги дагы бир прыжок болду да, 12-апрелде мындай ошо чоңураак деген жерин көрсөтөт окшойт. Ага чейинки жараткан сознание күнгө прыжок болуп атат да билгендерге. Мисалы бүгүн кечинде уктадым, эртең мен башка сезимге болгонмун да. А мен ойлойм, прыжок болгон экен депчи. Кечээ менен ал жөнүндө ойлогон эмесмин. Бүгүн башка нерсени ойлоп атам депчи. Ошого жараша сенде түштөр да берилип калат, атка тарткан түштөр келет, укмуш түштөр келет да. Ошондо сен ошого сага бул сыноо да, сен кандай кылып чечесиң алып кийип. Чечиш керек. Биз баягы эл менен иштеп атсаң, бизде көбүнчө элдикин берет да. Ошондо негизи переход тонкий планда уже болгон да туурабы? Болуп атат. Болуп атабы же уже болду? Болгон нерсе, ошол тонкий планда болгон нерсе жерде болуп атат да, катуу дүйнөдө. Ооба, Азыр жер эне күчүндө да. Жер эне жетилип калды да. Эгер жер эне өткөзсө, ал все. Физикада. Физика, анда биз ичине даяр эмеспиз да. Күлүп калабыз. Ошон үчүн тормоз детип аткан бар адамдар жерде. Сознаниеси менен. Сознание баарын жазып атат. Себептен Кудай өз сознание болуп атпайбы? Биз ошонун ичинде болуп атпайбы? Торможение кетип атат. Адамдын өзүнө эле баарын айтпай, адам жеке адам деле өзүн карап көрсө, эмнеге ал андай болуп атат, мисалы, болчу. Ошону кармалып турган бир эле түшүнүк. Бунун түшүнүк деңгээли. Эгер ошо түшүнүк деңгээли андан өйдө болсо, мурунку түшүнүк деңгээлден, анын жашоо заптан эмес, башка жашоо нукка өтүп кетеби. Андан өйдө болсо, адан жоголуп кетип кетеби. Ошо түшүнүк деңгээлдеги энергетика ойноп аткан ошол жыштык ошого алып барат да. Мен өткөндө бир жерден эме уктум окшойт. Азыр жерде уже 6 миллион светильчок бар деп. Жарык адам деген башка, ойгонгон адам башка болобу? Например, ойгонгон адам бул түшүнүгү бар эле адам да туурабы? Ошол түшүнүк жаркап берет да. Эң бир түшүнгөндө ойгонгондорго эмнени түшүнөт? Мен эң түшүнгөндө караңгы жарык деген нерсени билдим да. Мисалы үйгө свет жок болсо караңгы да. Ал караңгыда свет эчтеке жок болсо жолтуруп бара аласың да. Свет күйсө жарык да. Ошентип адам бул эки нерседен турарын, ак анан караданычы. Адам качан жарыкты жарата баштаганда, адамга баардык нерсе ачыла баштайт. Сен көрө баштайсың аны ачыкканчы баарын. Ошол сыяктуу адам сознаниясы баарына жете баштайт да. Ошон үчүн ойгонуу деген процессте адам ойгонуш керек, адам ойгонгондо эмне? Өзүн таанып өсүш керек да. Ушул эле бизге берилген миссия главный аламдан келечи. Өсүү. Ошондо өзүн тааныган адам ойгонгон адам болобу? Же маалыматы бар адам ойгонгон адам болобу? Маалыматы бар адам ойгонгонго кирбейт. Маалымат бар эле алып атат да. Түшүнүгү бар да зато. Ойгонду да, түшүнүгү бар. Азыр мындай болуп аткан турбайбы? Переход болуп аткан турбайбы, алтын келип аткан турбайбы деп түшүнүк да жетпей атпайбы элге. Ошо түшүнүк жеткенде ойгонгон болобу деп атам да. Возможно, түшүнүк жеткенде ойгонгондо бирдеңени ал ойлоодо баягы чектен чыкты да. Мунун кармалып турган чектен чыкты да. Ошол десе ойгонуу. Ойгонуу болгондон кийин адам артка кетпейт да. Анда бир алдыга изdeне башталат да. Кетип эле калат да. Билген эле адамдар кайра манипуляция кылышып, оорушуп, ушундай болуп аткан толтура да. Бул бар, жок, эми ойгонуп алган адам аны билет да, эмнеге ооруп атырмын, эмнеге кыйналып атам. Вторичная выгода же есть ал жерде дагы. Неге? Например, мен мынтип өзүмдүн оюмду ойлойм да, например, ооруп аткан адамдар көбүнчө азыр оору деген нерсе жок да. Бул психосоматика, эмоция, анан кийин манипуляция, вторичная выгода бар. Мен эме айтам да, баягы сүйүү жетпей калган адамдар ошо через оору аркылуу башкалардын вниманиясын, сүйүүсүн алат депчи. Тоже возможно, анын баары возможно. Ошонун баары алып келип туруп эле мындай го, себепсиз эч нерсе жок деген сөз да. Баарына себеп бирдеке болуп атат да. Ошонун себебин жазсаң, чечилет да. Мисалы кыргыздарга ушунча таң каласың го. Оорунун атын атпа дейт да.
Сендер биз атап атып азыр деле отуруп экөөбүз атап атпайлыбы. А мен убада бергем атабайм деп. Атап атпайлыбы. Ошон үчүн сыр коо деп коюшкан. Сыр оорудун биринчи келиши. Коо деген эшиги. Сыр коо. Мына сен ошо эшикти ача алсаң, бул жок сенде деген. Понятно, түшүнүк ошондой да. Керемет. Эми аны издеш керек экен, аны ойлонуш керек экен да. Анан кыргыздын дагы эң бир сөзү оюң токтой атыр деп атпайлыбы? Ойлор токтой дейт. Мен өзүмдүн ичине саламан да. Керемет дей бер деп коем. Анан керемет анан бир күнү керемет. А көрсө сен ошону кайталаган сайын ошонун энергиясын күчтөп атасың да. Когда у тебя керемет энергия топтолгондо, сенде баары да керемет болот экен. Мына керемет практика көрдүңүз да. Ушундай экен да. Биз аны түшүнбөй эле 1-2 жыл кайталайбыз, окусак деле бир жактан. Анан таштап коебуз эмне депчи. Бул типа аффирмация сыяктуу. Бирок буну дилиң менен кылсаң, и чувствага кирсе, ошолчо сен керемет дегенде өзүңдү ушундай кереметке элестетсең, анан быстрее бат болуп калат. Эми аффирмация кылып аны толтуруп жүргөндөн көрө на места жыйынтыкта секирип кеткендейчи. Сонун. Керемет жооп Бакыт эке. Керемет жооп. Анан менде мындай суроо болот да. Почему аштар шыран дегенчи? Эмне үчүн аштар шыран деп? Эми толтура да, улуу кишилер толтура да, туурабы? Акка кызмат кылган. А эмне үчүн анан кийин көбүнчө ошо аштар шыран эме ортого маалымат берип аштар шыран келет дегендей. Мисалы биз аштар шыран өзү ким дегенде аштар шыран өзү 15.000 жыл болуп жашаган берген информация возрастчы. Ал эмнени көрбөгөн өзүнүн ошол галактика планетасы талкаланып кеткен экен да. Сактай албай калган да. Кайсы цивилизациялар жолугун ошондо? Анысını билди ушу талкаланып кетип, бул ошондон кийин корабльде жашап калган да. Эли менен. Анан ошо корабльдер создавать этип өзүнчө бир ааламда бул эскадрон да, мен оюмча бир галактикалар анжагында бир кумушка болуп калса керек. Анан булар ошо нерсе менен сактоого келген күч болот да, мен оюмча сактоого. Анан дагы эми сен ааламда бир мыйзам бар да. Пока өзүң бияктан Суранмайынча. Баягы ыйлап алсаң эмчек кайда дегенде, өзүң сен кайдырмайынча алар жардам бере албайт да. Ошон үчүн бул жерде бизде мындай динге андай мындай жок да, бар. Түз кайрылабыз да. Периште, пир деп кайрыла беребиз да. Ошон үчүн бул жерге анын порталы мындай энергиясын чакырып, ал энергия келип калган да. Анан энергия келгенден кийин иштеш керек. Аны иштеткен ким болот? Кайра эле эл болуш керек. Эгер ошого түшүнсө, ойдун тирүү экенине, сөздүн тирүү экенине эл ишенсе, да мен ушунсам ушинтип болот деп анан өзүн ачык жүрөк кылып, чыгып аткан жүрөктөн да ошону жете турган адамдын көңүл экенин, ошо көңүлдүн ыргагы бийик болуп, ошолордун ыргагына сайкеш келсе эле адам чыгат ага. Хоть анын көзү көрбөсө деле, кулагы укпаса деле сознаниясы менен чыгат. Демек, кутордонун деңгээли аябай өсүп кеткендиктен аштар шыран менен байланышка чыкканга мүмкүнчүлүк алыптыр дегенди билгизет да. Аштар шыран эмес, аябай көп дейчи. Даже вообще мен элек цивилизациялар келип айтканда даже сен мындай карап каласың да эмне экенин билбейсиң. Кумсай келишет да. Мына бүгүнкү күндө эле мисалы кечээ эле бир күн айтайынчы. Мисалы кандай тиешеси бар бизге мисалы Якуттун деп коелу. Якуттун деле келип атат чогулуп алып алардын деле. Алардын деле жарык көтөрүп алган. Индейстер го билебиз, биз индейстер менен башчы жакын эле. Ушундай бир мындай оюңа ойлогон улуттар да келет да. Алардын баары келип аткан нерсеси, биригип аткан нерсеси ортодо бүтүндүк деген нерсени кармайт да. Биз баарыбыз бирбиз деген. Даже жаныбар барбы, табият барбы, баары менен биз бирбиз деген. Бизде деле улутка, динге, сөзгө, өңгө бөлүнбөйт да. Мен ойлойм ошонун себеби окшойт да. Баардыгына канал ачык да. Каналды жапкан эч ким жок да. Биз баарыбыз бирбиз деген, бир бүтүндөбүз депчи. Ошон үчүн каналдарды адамдар өздөрү жаап коет окшойт да. Всё түшүнүктүү Бакыт эке. Действительно ушул нерсе окутордо да бар.
Чоң рахмат сизге, бар болуңуз. Жакшы, өзүңө да ийгилик. Рахмат.